Салам, достор! Моби Wallet дегенди сөзсүз түрдө көчүрөбүз. Баардыгыбызга награда берип атат азыркы учурда. Ушундай кошелек ойлоп таап, ушул кошелегунун өзүнүн токенин берген. Буга чейинки раздачалар крупный крупный төлөп берген, ошондуктан биз дагы ишенели, бул раздачадан дагы жакшы бир акча ала алабыз деп. Муну алгач көчүрүп алабыз дагы, мен жасаган жерлерди жасайсыздар. Бул жерге өзүбүз пин код коебуз. Мынакей, пин код койдум. Allow дегенди басабыз, анан окей дегенди басабыз. Анан ал жерде 24, 12, кааласаңыздар 24 сөз берет экен, ошону жазып алабыз. Ар бир кошелек ачканда ушундай фраза ключ берет, ошолорду жоготпой жазып алабыз. 12 сөздү жазып алдым. Эми биздин ушул адрестеги Мобих деген кошелектогу адресибиз мына болуп саналат. Wallet IDибизди неме кылсак болот, копиялап алсак болот. Анан let's go дегенди басабыз. Мынакей, бизге Мобих деген ачылды. Эми болсо мыналарды аткарабыз, ошондо бизге неме түшөт, монета түшөт. Верификация дейт, капча. Бул жерде паспорт менен эмес экен, эч кандай коркунучтун кереги жок. Гидросамолетторду белгиле дейт. Гидросамолетторду белгилеп, капчадан өтөбүз. Мынакей, капчадан өттүк. Эми старт деген немени басат экенбиз. Так, бул жерде эмне кылабыз? Бул жерден бир нерсени белгилешибиз керек экен же бул приложение сыяктуу нерсеси. Так, мына биринчини белгилеп коеюн. Жок, бул эмес экен. Ошону басып койгонубуз үчүн эле монета берилип калат окшойт да. Мына жерде турат уже. Анан адам реферал каттасаңар дагы кошумча 20 немеден берилет экен да, монетадан. Эгерде адресибизди алам десек, мына жерден алабыз, кетирем десек, мына жерден кетиребиз. Так, менюсунда дагы биздин wallet IDибиз турат. Анан буга сөзсүз реферал кылыштын деле кереги жок, ушул 40 монета менен деле калса болот. Эгер кошумча акча табам десеңер, анда реферал кылсаңар болот. Буга чейин, мисалы, Сафипал кошелегу деле, Trust Wallet кошелегу деле өздөрүнүн монеталарын ушундай жолдор менен чыгарган да, ушундай жолдор менен тараткан. Анан учурда жаңыдан таратканда, мисалы үчүн, Trust Wallet кошелегин эле айта турган болсом, ТВТ токенин тараткан. Мынакей, мындай токен тараткан. Учурда бул 0,7 цент доллар бир ТВТ токен, а убагында биз 5-6 миң ТВТ токенге чейин иштегенбиз да, бирок ошолорду убагында эң арзан сатып бергенбиз. Ошон үчүн бул кошелек да ишенич чоң, балким, мындан дагы сонун болот. Ошон үчүн сөзсүз түрдө катталып коюңуздар өткөрбөй.